Салам достор, Булак KG сайтынын жалпы көрүүчүлөрү жана ошондой эле спорт көрмандары бардыгыңыздарды кезектеги биздин маегибизге чакырабыз. Өзүңүздөр билгендей, Кыргызстанда акыркы жылдары кыз келиндер күрөшү өтө мыкты деңгээлде өнүгүп баратат. Жана ошол кыздарыбыздын арасында жакшы жыйынтыктарды берген спортчулардын бири Дилназ Сазанова менен бүгүн маек курмакчыбыз. Белгилей кетсек, Дилназ Сазанова биздин сыймыктуу спортчубуз быйыл эле 2022 жылы жалпы 4 мелдешке катышып, бардыгында ийгиликтүү болду. Азия чемпионаты, Азия оюндары жана дүйнө чемпионаты мелдештеринде катышып, Дилназ өзүн көрсөтө алды да. Дилназ, кандайсың? Жакшы, кандайсыз? Биз менен маек курууга макул болгон үчүн ыраазычылык билдиребиз. Негизи кыз келиндер күрөшү бизде аябай өнүгүп атпайбы? Акыркы жылдарынан ошол жаш кыздарыбыздын ысымы дагы чыга баштады да. Мисалы, сени 2022-де калың эл биле баштады, мелдештерге көп катыштың. Анан негизи күрөшкө кантип келип калгансың? Каяктан болосуң? Аты жөнүң, негизи эле бул күрөшкө, спортко болгон сүйүүнү сага ким берген, ошондон баштасаң? Ош областына караштуу Алай районунан болом. Мен спортту ошол Алайдан баштагам. Мени спортко деген атам алып келген. Күрөшкө именно 7 классымды бүтүп атканда келип, 7 классты бүтүп, анан 8 класста спорт школого тапшыргам. Атаң дагы ошондо спорт менен алектенип күрөшчү эле баган да? Атам деген жаш кезинде мындай вольник, гректердин спорту башталып электе. Илгери деген кыргыз күрөш мындайлар жакшы болчу экен, ошолор менен күрөшүп жүрүп, кызыгуусу болуп, кийин кызымды же баламды берем деген ниет болгон окшойт. Ошо мени берип калган. Анан ушул кызым күрөш керек деп туруп эле сени күрөшкө бердиби, же болбосо сенде кандайдыр бир ошол күрөшкө бара турган жөндөмүң, кызыгууң бар беле? Мен кичине тентегирээк болчумун. Тентегирээк болуп, анан күрөшкө келгенге чейин эле мен мектепте спорт оюндарына катышчумун. Өзүм кичине кызыгуум бар, талантым болгон үчүн атам көрүп, сенин колуңдан келет деп ишенип мага күрөшкө алып келген. Ошондон болуш керек деп ойлойм. Анан айтып калбадыңбы, баламды, кызымды күрөшкө берем деп жүрчү депчи? Канча бир туугансың? Биз үйдө 6 бир тууганмын. 6 бир тууганын 5-симин мен. Бизде 5 кыз, 1 улбуз. 5 кыз, 1 уул, Эң кичүүсү уулбу ошондо кандай? Жок, ортончусу уул. Ал канча жашта азыр күрөшкө бара турган курактабы же кандай? Жок, үйдө менден ууларым баары турмуш жолунда. Ошол байкем спортко барбайт. Бирок азыркы учурда мен спонсорум деп койсом болот. Сенден улуу, Менен улуу. Спорт менен эч кандай алектенбейт, Анан ошол Алайда негизи айылда машыгып бир өзүңдү көрсөтүүгө же алгачкы кадамдар жасаганга бир мүмкүнчүлүк, шарттар бар беле? Шарттар бар болчу, бирок кандай айтсам, мен кыска аралык эле машыгуу болгон үчүн андай турнирлерге эч нерсеге чыга алган эмесмин да. Анан спорт мектебине тапшырып калдым дебедиңби? Ошол спорт мектебин эмне үчүн тандап калдың? Ошол менен айтсаң. Спорт мектебин тандаган себеби айылда деген эч кандай условия, шарттар жок. Ошол себептен эгерде атам мен кичинекейирээк болуп көп нерсени түшүнгөн эмес экенмин, ошондо атам баарын чечип, ошон менин кийинки жашоомда спорт менен уланып, спорттун келечеги бар экенин көрүп, кызым, сен до конца кете турган болсоң, спорт школого тапшыр. Ошол жактан тренировка кыласың, сен жатаканаң, питанияң, режим бүт баары бар. Ошол себептен ошол жакка тапшыр деп атам айтып, анан плюс атам дагы, апам дагы колдоо көрсөтүп тапшырып калгам. Ошондо кайсы жылы болчу бул? 2016-2017 болуп калат го. Азыр 22-десиң, 20-дам. Ошол спорт мектебинен кийин дене тарбия жана спорт академиясына тапшырып турсуң. Азыр ал жакта кайсыл ушул багыт боюнча окуп атасың? Азыр
экинчи курста окуп, тренерский факультетинде окуйм. Окуулар кандай болот? Окуулар жакшы болот, буюрса бирок биз кичине окууга көп убакыт бөлө албай атабыз. Анткени бизде сбор, соревнования болуп, качан колубуз бошоп калса эле сабакка бара калалуу деп эле жүрөбүз. Негизи ошол бааларды алганда бир сен Азиядан уткан медальдарың, ийгилик жетишкендиктериң жардам береби? Дилназ ошол өлкөгө көп нерсени берип атат. Кой биз Дилназга 5 коюп берели, сабагынан жеңилдетүүлөрдү берели деген учурлар барбы? Андай, кандай айтсам, ал жакта бардык эле мугалимдер честный. Сен чемпион болсоң, өзүңө чемпионсуң деп эле айтышат. Биякта главный билимиң керек деп көрүп билимге басым жасашат. Анткени ал жакта бүт баары чемпиондор баары ошол жакта окуйт. Ошон үчүн давай аны жыйыштыр деп эле сабакка көп внимание кылышат, көңүл бөлүшөт. Биз ошол жаш кыздарды, сен Дилназ Сазанова деген ысымды, ошол эле Нурзат Нуртаева, Бермет Нуридин кызы, Жаркынай Нурлан кызы деген сыяктуу ысымдарды ушул 2022 жылы өтө бир кеңири тааныдыктан, анткени ошол эле 20 жашка чейинки, 23 жашка чейинки Азия чемпионаттары өттү. Бизде Бишкекте да болду. Ийгилик жаратып, сонун бир жетишкендиктер болду да бизди сүйүнткөн. Жана ошол эле Айсулуу, Мерим, Айпериден башка өсүп келаткан дагы көп спортчу кыздарыбыз бар экенине ынанып, биз мындай отуруп калдык да сүйүнүп. Анан каяктан чыга калдыңар негизи? Машыгуулар кандай жүрүп атты эле? 2019-дан кийин 2019 чоң мелдешке катышып баштагансың, ошол тууралуу айтсаң. Мен 2019-жылы Азия оюндарында жаштар өспүрүмдөр арасында Азия чемпионатында коло байге болгом, Нур-Султан шаарында. Анан 2020 эле карантин болуп, ошол боюнча биздин машыгуулар токтогон жок албетте, бирок турнир, сбор дегендер токтоп калган. Бирок биз ошого карабай тренировка кылып жүрүп, анан ошол эмгектерибиздин өздөрүнүн эмин көрдөшөт десем болот. Пандемиядагы ошол тыныгуу чоң пауза силерге тескерисинче жардам берген экен да? Ооба. Бизге башка турнирлерге бирок кичине жылыбыз эме болуп калса дагы, бирок бизге жакшы плюска кетти деп айта алам да. Анан 2022 жылы негизи ушундай бир 4 чоң мелдешке катышам деген алдын ала пландар бар беле негизи, же ошол биринин артынан экинчиси эле кеттиби? Негизи 20 жашка чейинки Азия чемпионатына жана мирге жылдын башынан эле коюлган ал план. Кудайым буйрса барабыз депчи. Анан 20 жашка чейинки ислам оюндары күтүсүздөн болуп эле машык катышып. Ошол Азиядагы ислам оюндарында коло медаль болду. Дүйнө чемпионатында экинчи коло медаль болду, жарым финалдан жеңилип калгансың. Андан сырткары ошол Азия чемпионатында Бишкекте өткөндө күмүш медаль алдың. Негизи ошол Бишкектеги өткөн мелдеш башкалардан айырмаланбаш керек, жакындар колдоп турду го. Өзүңдүн үйүңдө күрөшкөн по-любому башкача экен. Билбейм кимге кандай, мага бир аябай сонун сезимде болду. Өзүм үйүм, чыксаң элдин баары сени карап, давай депчи, кыргызча монтипчи, давай Дилназ деп турган аябай сонун болот экен. Күрөшкүң келип, кыргыз элин уят кылбаш керек деп аябай күрөшөт экенсиң. Сонун сезимдер болот экен. Маштыруучу ошол кыз келиндер күрөшүнүн маштыруучусу Нурбек Изабеков агайыбыз негизи мындан 10 жыл мурун бул сыяктуу чоң жеңиштерди биз айтуу кыйын болчу деп деле айтып келет да, эми бардыгына эмгек менен жасап отуруп келип жетти. Анан сен ушул биздин азыркы жылдыздарыбыз бар эмеспи? Мерин, Айпери, Айсулуу үчөө, ошол спортчуларыбыздын ичинен кимисин көрүп ошол мелдештерге катышайын, ошол күрөштөн жыйынтык көрсөтөйүн деген бир ой болду эле. Сага бир жол көрсөткөн, үлгү көрсөткөн бирөөсү барбы арасында? Мен 3 эжебизден мыкты деп айта алам. Үчөө тең жол көрсөткүч деп айта алам. Анткени үчөөнү тең көрүп биз үчөөнүн 3 сонун бир сапаттары бар. Аябай сонун сапаттары бар. Эжелерибиздин ошолорду көрүп биз чемпион бололу дейбиз.
ошолордой үлгү алып, ошолордой мындай кандай айтсам, ошолорду бардык жагынан төп келишкен Төп эжелер. келишкен, Ушул кыздардын курамасына киргенден кийин баарыңар эле бир залда чогуу машыгасыңар да. Бир убакта же алар өзүнчө машыгып калган учурлар да болобу? Бизде деген сбордо баарыбыз бир жерде тренировка алабыз. Убакыт режим агайдын планы боюнча иштейбиз. Анан сбор бүткөндөн кийин ар ким ар кайсы залда болуп калат. Азыр Кудай буйруп биздин жаңы зал ачылып калып, акырындан ошол жакта кылып баштадык баарыбыз чогууч. Баарыбыз дегенде улуурактарыбыз, кичинекейлерибиз өздөрүнүн мектептерине барышат, спорт школдон келгендер бар, ар кайсы райондордон келгендер бар, алар ошол жака кетишет. Ооба, чындыгында быйыл ошол кыздар үчүн өзүнчө чоң спорт комплекси ачылганы бул силер үчүн бир топ шарттарды түзүп берди десек болот да. Кандай экен ал зал? Жактыбы? Ооба, зал аябай сонун экен, өзүнүн залың болгон жакшы экен, каалаганда кирип, каалаганда чыгып, жаткан жери баары сонун. Жууна турчу жерлери баардыгы шарттары жакшы. Шарттары жакшы. Бизге аябай жагып атат деп айтам. Анан ошол эжелериң айтабы, биздин убакта мындай жок болчу, силер машыккыла деп. Ооба, эжелерибиз көп айтат. Анткени биздин убакта мондай зал, мондай машыгуу, мондай тамак да жок болчу депчи. Анткени кыздар жаңы күрөш баштап атканда көп бут тосуулары болчу экен. Эми кыз кайдан күрөшмөй эле күрөш эмне кылат дегендер көп болчу экен. Азыр андай болбой калбады. Баары кыздарды колдоп эме кылган үчүн силерге мондай шанс келип аткандан кийин күрөшүп калгыла, өзүңөрдү көрсөтүп калгыла деп көп айтышат эжелерибиз. Бизде чоң жыйынтыктар, алтындар келип атса деле, эми азыр деле ал сөз түгөн элек болуш керек. Эми кыз болгондон кийин үйдө отурбайсың, анан күрөшкөндө эмне кыласың, андан көрө башка тармак тандабайт белең деген сөздөр сенде деле, сага деле айтылса керек, туугандарыңанбы же тааныштарданбы. Анан ошол нерсеге сен кандай жооп кайтарчу элең? Мен башында атам менен апам макул болгондон кийин башкалардын ою деле кызыктырган эмес. Самый главный ата-энемдин ою эме болчу да. Маанилүү болчу. Силер эмне десеңер мен ошону кылам дечүмүн да. Анан башкалардын сөзү мен үчүн эме эмес, маанилүү эмес. Бирок айтып калышчу, кыз деген эмне кылат, эмне мындай депчи. Мен көп деле жооп кайтарчу эмесмин, мага жагат да деген эле жооп менен басып же күлүп койчумун, башка эч нерсе кылчу эмесмин. Анан ошол ата-энең, жакындарың, бир туугандарың алгачкы чоң ийгиликтер жарала баштагандан кийин сага бир толук үмүт артып болуш керек, азыр. Кандай айтсам, ишенип атышат болуш керек. Негизи үй бүлөм мени спортко, именно могу күрөшкө келгенде эле ата-энем, бир туугандарым ишенген. Кызымдан чыгат, кызым кылат дегенде кылып, анан азыр деле көп башка туугандарыбыз көп кыргыз элине деле ишенип калды болуш керек деп ойлойм. Билбейм, мындай көп эме кыла албайт экенмин анычы. Ошол эл аралык мелдештерге чыга баштадыңар, анан бел көрүп, жер көрө баштадыңар. Негизи күрөш эми ошол жер көргөн жагынан дагы жакшы болуш керек. Жактыбы сага мындай? Ооба, дүйнөнүн ар кайсы жагына учуп, жерди көрүп Ооба, сонун нерсе го. Же ошол машыгуу эми мелдешке баргандан кийин көп деле сыртка чыга албайсыңар да? Бизде деген бизде эми мелдеш болгонго күндү тактап барабыз. Бир күн мурун же кичине восстановление болгонго бир күн мурун эртерээк барып күрөшөбүз. Эгерде күрөш бүткөндөн кийин бир аз убакыт болсо шаар кыдырганга жетишебиз, болбосо жетишпей эле кайра эле келе беребиз. Бирок ошол жерди көрүп, ошол жерге барган биз үчүн аябай сыймык, мындай эме кылабыз, сүйүнөбүз. Кичинекей Кыргызстаныбыздан танып атабыз, ушундай мамлекеттерди көрүп атабыз деп аябай жакшы сезимдер болот бизде. Анан машыктыруучулар жөнүндө буга чейин айтып калбадыкпы? Сени негизи сага машыктыруучулар кандай дем берип, килемге чыгаарда кандай сөздөрүн айтып чыгарат? Нурбек Изабеков агайыбыз ошол эле дагы бир кеңештерин берип эми чыгарат да. Алардын кайсыл мүнөздөрүн, кайсыл жөндөмдөрүн сен баалай аласың? Биздин агайларыбыз башында чыгарда
Биз каждый соперниктерибизге даярдап чыгат. Мунусу бар экен, ошондон абайла депчи, ушуну жасайт деп. До конца иште бошоо деген көп айтат бизге. Агайлардын мен сабырдуу жагын аябай баалайм. Анткени биз утулуп калсак да, утсак да аябай мындай сабырдуу болуп, бир калыпта кайгырганын же кубанганын билгисиз бир ошол сапатын аябай баалайм агайлардын. Бишкектеги Азия чемпионатында финалда жеңилгенден кийин, ошол эле дүйнө чемпионатында жарым финалда жеңилгенден кийин эмне дешти агайлар? Кандай сөздөрдү айтышты? Тренировка кылыш керек. Сен буга чейин кылган тренировкалар жетишсиз экен, дагы иштеш керек деген сөздөрүн айтышты. Дагы көбүрөөк машыгууну көбөйтүш керек деген сөздөрүн айтышты. Негизи ошол чоң мелдештерде жыйынтык көрсөтүү үчүн ошо өлкө ичинде атаандаштык чоң болуш керек, анан ошол спортко кызыккан кыздардын саны да көп болуш керек да. Азыр көбөйүп баштаганы эми түшүнүктүү. Үлгү көрсөтө тургандар да көбөйүп калды. Кыздар арасындагы күрөш боюнча ички Кыргызстандын чемпионаты негизи кандай өтөт? Аны көпчүлүк эле биле бербейт да. Бизде деген 17 жашка чейинки, анан 15 жашка чейинки кыздарыбыздын чемпионаты өтөт. Ошол жактан тандалып чыгып, анан күрөшөт. 20 жашка чейин, анан чоңдор арасында кичине кыздар аз болгонуна байланыштуу ичара тандоо өтөт. Ошонун арасынан чыгып барып, анан бизди деген башка мамлекеттерге чыгарат. Азыркы учурда негизи эми улуттук курамга кирейин деп калган кыздар дагы бар болуш керек. Алар эмне кылыш керек? Кандай аракеттер жасаш керек ушул силер менен чогуу машыгуу үчүн? Ошол кандай талаптар бар? Чемпионатты уткандан кийин, Кыргызстан биринчилигин уткандан кийин биздин агайлар, Нурбек агайлар барып, бир чоң кичинекейлерден чоң турнирлер болот. Казак, өзбектер келип, ушундай турнирлер болот, ичарач. Ошолордон көрүп, бул кыз жакшы экен деп, мындай барып жерде тандап алып кетип, ушундайлар болот. Түшүнүктүү. Бирок негизи чемпионаттан кийин көптөр келет. Кирет, Азыркы учурда машыгып жаткан кыздардын саны аябай эле көбөйүп калды болуш керек. Сен буга чейин да айтып өттүң, камерадан сырткары. Алар силерди көрүп келип атат. Силер ошол биз буга чейин айтып өткөн чоң эжелерди көрүп келген. Азыр мындай ошол агым байкалып атабы? Аябай эле байкалып атат. Анткени азыр ар бир залга барып калсаң эле, жок дегенде 2ден 3төн, аз дегенде 2ден 3төн болбосо бир 10-15 кыздарды көп жактан көрө баштадык. Эмне кыласың, кайсы спорт менен машыгасың, күрөш деп бүт баары ушинтип көбөйүп калды уже. Сен азыркы учурда эми Кыргызстандын деңгээлиндеги күрөш жылдыздарынын бирине айланып калдың. Анан ошол өзүңдүн алайга Күлчөгө барганда, спорт залга барып, кыздарды ошол спортко тартуу бир аракеттерин көрүп атасыңбы? Азыркы учурда бизде сбор окуу болгон үчүн айылга бара элекмин. Залга барып, машык өтүп, ошондой бир менде убакыт болбой жатат. Эгерде менде убакыт болуп, бул жактан бизде эгерде макул кичине барып айылыңарга барып келсеңер болот деген убакыт болсо эле, мен айылдагы кыздарга сөзсүз барып көрсөтүп келмекмин, катышышка деп айтмакмын. Негизи ошол Алайдын, Гүлчөнүн жылдызын айланып калдың да. Айылдын баары, ошол Алайдын баары эле кеп калат болуш керек. Дилназ биздин кызыбыз ушундай дүйнөнү дүңгүрөтүп атат деп. Ата энеңди сыймыктантып, Ооба. Буга чейин жаштар арасындагы, кадеттер арасындагы чемпионаттарга катышып жүрдүң. Эми чоңдордун арасындагы мелдештерге качан катыша баштайсың? Ошол кадамды качан таштай турган болуп атасың? Мен бул 2022-жылы биринчи мелдешим ол ислам оюндары болду. Чоңдор арасында биринчи медалим болду десем да жаңылышпайм. Чоңдор аяктан катыштың, Буйруксам 2023-төн баштап чоңдор арасында чыга баштайбыз. 2023-жылга азырынча план түзүлө элек да, эч кандай? Эч кандай түзүлө элек. Анын баарын бизге Нурбек ага айтат. Эмне кандай болот? Азырынча биз эч нерсе айта албайбыз.
Сен күрөшкөн салмак бул 65 килограмм салмагы да. Анан сага чейинки салмак даражасы 62, сенден кийинкиси 68. Экөө тең Олимпиада салмактары. Сен салмагың тилекке каршы азырынча Олимпиада салмактарынын арасында жок. Бирок ар бир эле спортчу эми Олимпиаданы эңсейт эмеспи? Ошол генерал болгусу келбеген солдат эмес дегендейчи. Албетте дүйнө чемпионатын утса болот түрдүү салмакта, бирок олимпиадалык салмакка өтүү бардык эле спортчулардын максаты. Анан сенин ошол олимпиада боюнча келечегиң кандай болот? Пландарың кандай ошол жагынан? Пландар өзүңүз айтып кеткендей эле ар бир спортсмендин кыялы бул олимпиада барып медаль алып келсем медаль алам деп каждый спортсмен ошол тренировкалап болуш керек, машыгат болуш керек. Мен азыр эч нерсе дей албайм, баарын убакыт көрсөтөт. Балким 68, балким 62, мен точно так жообун бере албайм да. Негизи өзүңдүн эми машыгып жүрөсүң, салмакты кууп жүрөсүң же ошол салмагыңдын эми кандай ойной турганын өзүң билесиң да. Анан салмакты сага түшүрүү оңойбу же болбосо салмак алып андан ары күрөшүү оңойбу? Кандай ойлойсуң? Билгим келип атат да, келечекте ошол балким Майсул эжеңдин атаандашы болуп каласыңбы же мээримдин атаандашы болуп каласыңбы? Азыркы негизи буга чейинки болгон мелдештерге мен вес куубай эле түштүм. Мындай жеп тамак жеп эле жүрүп түштүм да, эч кандай вес кармаган жокмун. Кандай эч нерсе болгон жок. Билбейм, может жакшы тренировка, кандай айтсам, может дагы денелерибиз, дене кыймылдарыбыз может дагы өсүп, весим өсүп кетет, же наоборот весим түшүп кетет, аны да айта албайт экенмин. Бирок негизи 65ке мен вес кармабай эле мындай нормальный жеп түшөм да. Ооба, чындыгында азыр 20 эле жаштасың, дагы организм өсүшү мүмкүн да. Демек келечекте 68де күрөшүп каласыңбы же 62деби, сага азырынча айырмасы деле жок, ал жөнүндө ойлоно элексиң. Негизи ошол спортто келечекке дагы, эми келечекке деп эле 2023-жылга бир анык кандай пландарың бар? 2023 Кудайым буйрса травма жаракаттардан алыс болуп, тренировкасы кылып, алдыда бизге чоң мелдештер келатат, Азия, Мир дагы чоңдогон мелдештер. Буйрса ошолорго жакшы катышып, ийгилик жараталы деген пландарыбыз бар. Дагы бир суроо. 65 килограмм салмагында Кыргызстанда сенин башка атаандаштарың кимдер азыркы учурда? Башка атаандаштарым азыр чоңдор арасында мен өзүм деп айта албайт экенмин. Билбейм, эми ар кандай. Кээде кичинекей кыздар менен Биз айтып калбадыкпы, өсүп келаткан жаш кыздар бар депчи. Алардын арасынан дагы силер менен тең тайлаш күрөшчүлөр чыгып атабы? Ооба, чыгат. Мындай коркуу сезими барбы силерде? Эми спортто кандай айтсам, андай деле болбойт. Чыгып күрөшүң керек, болгон өзүңдө эмне бар, эмне куралың бар, ошону менен көрсөтүш керек. Атак спорт, мен ойлойм, мындай менин салмагымда дебейм, каждый спортсмен бирок ковёрго чыкканда сенин мындай кандай айтсам атаңдашсың да. Веси чоң болобу, кичинекей болобу, ковёрго чыгып күрөшүп атасыңбы, ал сенин атаңдашың деп ойлойм. Жашың улуу болобу, кичүү болобу, болобу, кичүү болобу. Ковёрдон чыгып кеткенден кийин сенин эжең, сенин сиңдиң, сенин досуң ошондой болуп калат. Ковёрго чыккандан кийин сөзсүз бириң-бириңе атаңдашсың. Ооба, толугу менен кошулса болот. Анан ошол күрөштөн башка дагы кайсы спортторду жакшы көрөсүң, балким алектенесиң же болбосо хобби катары колдонгонуң дагы барбы? Көргөн спорт түрлөрүң кайсылар? Спорттон, күрөштөн башка тышкары мага көп эле спорт жагат. Көбүнчө кыймылдуу спорт ойнор жагат. Эме, настольный теннис, стол тенниси, футбол жагат. Ойноп турасыңар, футбол? Футбол ойноп турабыз, теннисти мен өзүм мындай сагынып, монтуп ойноп турам. Атайын залдарга барып, мага жагат. Дагы ошол мындайча айтканда спорттун бардык эле түрү жагат мага. Азыр биз MMA залында отурабыз. UFC Gym залы бардык жагынан шарттар түзүлгөн. Жана белгилей кетсек, эми MMA спорт азыр аябай өнүгүп атат да.
Биз күрөшкөн кыздарыбыздан көп эле сурап калабыз. Же күрөшкөн балдардан болобу, жигиттерибизден. ММАге кызыгуусу боюнча негизи ошол аралаш мушташ өнөрүнө кандай кызыгасыңбы, көрөсүңбү? Көрбөйм эле, мындай эле өзүбүздүн кыргыз спортчу кыздарын эле көрүп калып алсам. Монт эле эме кылбайм, бирок мен кызыгам, жагат. Кийин бир мушташ көрөйүн деген ойлор жокпу? Жок, андай ойлор жок, бирок мен бул спортко кызыгам, жагат. Билбейм, мындай уруп тепкендери жагат. Азыр сени менен бирге ошол эле Нурзат Нуртаева, Жаркынай, Бермет сыяктуу кыздар дагы чыгып атат. Алар баарыңар бир курактагы спортчулар болуш керексиңер, э? Бизден Жаркынай бизден күчүү, ал 2-3 жаш күчүү. Нурзат, Бермет, мен үшөөбүз теңбиз, курбуларыбыз десем болот. Айпери, Айсулуу, мээримдей болуп, чоң бир жыйынтыктарды көрсөтө турган кыздардан экенсиңер да? Буюрса. Бүгүн келип бизге бир кызыктуу маек куруп бергенине чоң ыраазычылык билдиребиз. Бир чоң мелдештерден кийин дагы да болсо улантып туралы маектерибизди. Мына урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар, биздин маегибиз дагы соңуна келип жетти. Эл аралык деңгээлде Кыргызстандын желегин кармап, татыктуу чыгып жүргөн спортчубуз, күрөш балбан кызыбыз Дилназ Сазанова болду. Дагы да болсо биз менен бирге болуңуздар. Алдыда интервью, маектерди кылып сиздерге көрсөтүп турмакчыбыз.